Могу орозо пидирди мечитке алып барып бербей, мен керек, ошол керек болгон аялдарды, кишилерди билем да, ошолорго алып барып берсем кандай болот? Жакшыраак болот, жакшыраак болот. Калем элдин баары өздөрү билип берип, мечитке эч ким бербей калса, жакшы болбой беле? Бул муфтият, биз бул мечитке орозо топтогондон, жыргагандан топтогон жокпуз, урматтуу бир тууганым. Ошол орозо питир бер деп айтсак, кимге берем деп догурунгандар бар да, ошолорго мына бияка сал, биз берип коебуз деп кызмат кылып атабыз да. Ошого карабай дагы жеп атат, ичип атат деп чыгып алып, ар нерсени сүйлөп аткандар бар. А чындыгында ар ким өзү билгенине берген жакшыраак болот да, ошол жакшыраак болот, урматтуу бир тууган. Өмүрүндө орозо питир бербеген бирөө чыгып деле, 6 миллион адамдын 4 миллиону мусулман, алар 20-30 сомдон берсе, мынча миллион болот деп эсептеген чала сабаттар бар, эксперт сөйрөйлөр бар. Ошолор дагы ошо бербей эле койсун, өздөрү алып барып бере берсин деп айтыш керек болот да. Анан орозо питирден жеп койду, бул жегенге деги эле мүмкүн эмес, мунун эсеп чоту бар, урматтуу бир тууганым. Ушул орозо питирден жейт деп айып койгон өзү таптакыр туура эмес маселе.